Улус деген бул эми баягы бир эле элге, бир улутка таандык майрам эмес. Бул жалпы өрөөндүн, аймактын же болбосо чыгыш элдерине таандык майрам деп баарына белгилүү айтылып жүрөт. Бирок аталышы боюнча бул эми баягы фарси тилинде, бул ирандыктардын тилинде ошо жаңы күн дегенди түшүндүрөт. Аны жалпысынан чыгыш элдеринде жаңы жыл катары майрамдалат да. Эми мындай логикага салсак, кайсы бир деңгээлде ошол аталышына төп келет да. Себеби баягы жер жарылып, жаз келип, көк чыгып, жаңылануу, жандануу баягы деп ошол жаңы жыл катары кабылданат. Бирок кыргыздар бул майрамды, бул күндү Нооруз дебестен өзүнчө кыргызча эле улуу күн деп атап келген. Анан ошо улуу күн деген аталышта бул жаңы жыл деген маанини камтыбайт. Бул жерде бир аз башкача маани да, тереңирээк маани камтылат. Эмне себептен улуу күн деп аталганы, анан муну биз санжыралардан, тарыхый булактардан да карап көрсөк, ушул кыргыздар ушул күндү баягы 21-22 мартта күн түн теңелип аткан күн болот да. Бул астрологиялык бир кубулуш болуп атат да. Анан ушул күнү табияттын ыргагын байкап, табиятта эмне болуп атат? Ушул күндөн мындан аркысы күн узарат, түн кыскарат. Демек, жашоонун ыргагында жарык көбөйөт, караңгы азаят. Ушул күндү ырым кылып туруп, кармап, ушул күнү, дал ушул улуу күн деп аталган ушул күнү кайсы бир элдин ичиндеги чечилбеген бир маселе, көйгөйлөр болсо, ошону чечүү максатында атайын ушул күндү күтүп туруп, ушул күнү чоң улуу жыйын чакырып, чогултуп, анан ошол чечилбес же болбосо бир көйгөй жараткан маселелерди коюп, ошол жерден анан талкуулап, анан бир жаңсылышып оң жагына оодарганга аракет кылышчу да. Анан ушул биздин улуу жыйындагы кабыл алган чечимибиз ушул улуу күндүн илеби менен табияттын ыргагында оң жагында чечилсен, ушул жарыгы көбөйүп, караңгысы азайсын деген ырымды кармап туруп, анан ушул маселе чечишкен экен да. Анан ошондон тартып ушул күнү улуу күн деп аталып, ушундай бир тарых булактарында, санжырада көрүлүп келет да. Анан биз бала кезде деле угуп калдык. Мисалы биздин чоң аталарыбыз, алар кезегинде өздөрүнүн чоң аталарын укканда ушул күн дайыма улуу күн деп аталып эле келген да.